Суперинфоге естінің жаңы санында. Суперинфо. Асель Қадырбекова, қызым Иляса, қошылып Иляп жатам. Айчурук Иманалиева, мені жамандаған аялдың артында уятсыз, уюшылған топ тұрат, бұлмаға 8 ай мұрын еле білінген. Сокулықта жігіт сүйлешкен қызы өкі бір күнді асынып алышты, бұл оқияның артында қандай сыр бар. Blackpink тоу жана атақтыула Лиса. Бұл жолу кей-поп сүйүчүлөр үшін түштүк Кореяны бағындырған тайгызы Лиса туралы баяндайбыз. Авиабилет сатып алууда 80 адам алданып, ара жолдо калды. Шылуундардан сак болуңуз. Өлкөдөн чыгарылган миллиондор тууралуу иликтөөнү улай. Жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов, экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жардамы менен бүт үй-бүлөбүздү каралоого аракет кылып жатышат дейт. Мени сүйүп жатышса, ал үчүн күнөөлүү эмесмин. Ырчы Эльбарчын Калилова артынан эрчеге сөздөргө карата жооп кайтарды. 14 жыл күткөн жеңиш, укмуш өжөрлүгү менен Чемпиондор Лигасын 6-чы жолу утуп алган Ливерпуль клубунун кызыктуу таржымалы. Элемдеде долбоорунун актеру Эркин Үсөнбаев жумуштан кеткенин эмне үчүн бир жыл атасына айтпай жашырып жүргөн көп кырдуу талант ээси менен маек. Өмүрбек Текебаев өңдүү лидерлерди, Суперинфо өңдүү ири компанияларды коргогон адвокат Талайкүл Токтокунова. Врачтардын колунда адам өмүрү болсо, адвокаттын колунда адам тагдыры турат. Адвокаттын бир эле катачылыгы бирөөнүн тагдырын талкалап коюшу мүмкүн. Кулпунай картаюуну жайлата турганын билчү белеңиз. Жемиштин дагы кандай касиеттери бар? Маалы келди. Дасторкондо кулпунайдан жасалган даамдар менен көркүнө чыгарыңыз. Баланын тарткан сүрөтүн карап, жан дүйнөсүн, мүнөзүн билүүгө болот. Бул санда балдарга арналган кызыктуу тест сунуштайбыз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.